мощный да бунук байкенки. Алдын ала бір так дүрбүлөр бар экен, Бюшнель стиральный мощный жүйт да. Гиди. Мо Кенвудтар канчадан экен? Так, мына койгурка машинка бар экен мына. Мурунку илгерки. Бул мурункуларда илгерки. Канча турат бул? 5,5 миң сом. Советский. Номеріңізді берсек болобу? Мен YouTube'га көп киши сурап атат да, именно советский сурайт да. Без чё салып ес да. Айтып койсоңуз. Номер 0720 0220 41 69 98 мынакей 5500 сом. Иштейт баары жакшы эле. Мына скорость менен турбай. Советский мына менден бир 3-4 киши сурады го дейм. 4 киши сураган. Мынакей ушул номерге чаласыңар. 5ке бересте. Кыскасы 5 миңге берет келсеңер азаттан деп туруп. 5 миң сомго берет. Жасқа чыксаңар бир койдун акчасы. Жакшы экен. Абал жакшы экен да просто. Мотор бар, запаска мында. Баш мотору бар. Кош бересизби? Моторун кош берет экен биякта байке. Тишин которуп коюш керек экен, тиш тапса болот да. Бу жерде жалаң электро. Так, неле? Магнитофон, могу жерде рациялар бар экен. Могу Кенвудтар канчадан экен? 1000 сом. 1000 сомдон, зарядниги менен 1000 сомдон экен. Могу кичинекей Кенвудтарчы байке? Алар деле 1000 сом, Баары эле иштейт, жакшы. Иштейт. 1000 сомдон рациялар келип тандап аласыңар. Пожалуйста. Карабалта жаймабаздар. Samsung телефон бар экен. Монофония деп койчу эле. Граммофон. Мо граммофон канча экен? 800 сом. 800 сом граммофон. Мурунку экен. Кожаный ремень менен. Так, швейный машинка бар экен монда. Veritas дейт. Программ автоматик. Бул эмне каяктыкы? Жазып койгула. Бу жерде Кытайдык окшойт, Так, машинкалардын басын билем. Шкеттик электр кыймылдаткычтар. Лыжалар бар экен. Нержавейка бачоктор. Урал деген машинка, стиральный, мощный жүйт да. Гирди действительно жакшы жүйт. Veritas бар экен мондай. Немецкий уже. Гармошка. Кимдики болду экен бул? Так, гармонь. Гармонь деп коебу, Детский тазик. Так, кристалл. Ой, Урал 3000 сом кристалл дептир. Veritas 3000 сом машинка тоже. Так, бу жерде мантышницанын түрү бар экен. Мантышницаларды айтып койсуң канчадан? 1300 сом, алюминиевыйлар. Кыскасы Карабалта жаймабазарга келсеңер. Идиш аяк боюнча эжелер көп сурайт. 505 65 67 69 мынакей алюминиевый фляга, бидон, мантышница, скороварка, Урал стиральный машина, үстүндө турган швейный машина, нержавейка, бочка жана газ баллон боюнча чала бересиңер. Полный баары бар. Башка дагы товарлардан таап берип каласыңар. Ким? Нурадил Аман. Нурадил Аман деген. Мынакей, ушуга чаласыңар. Так, Карабалта килемдери да бар экен. Жаңы элекке жигитке чалсаңар, Карабалта чисто шерстяной килемдери да бар экен. Кыскасы мына могу контейнерде ошондо. Ушакка келесиңер. Акыркы ряд булды түшсөңөр мына. Нурадил Аман деген. Самовар канча эжеке? Самовар 5000 сом экен самовар. Жакшы, мантоваркачы эжеке? 1000 сомдон. Мантоваркалар жакшы, мантоваркалар бар экен да эжекеде дагы.
А могу пластиналарчы же канча? 150 150 сомдон пластиналар. 130 бар. Там астына толтырат. Жакшы. Так, 5000 сомдон дейт лыжалар. Бирөөнүн буту бар экен, өтүгү. Бирөөнүкү жок экен. Аха, бияқты деген бир күндө кыдырып бүтпөйсүң го дейм карап алсам я. Assalamu alaikum. Bu tiski kança bayke? 8.000 сом. А могу ивушка гармонь 3.5 сом. Кийинки чыккан кой кырккан машинка. Ого, шахматный саат. Канча экен байке? 1000 сом шахматный саат. Так, кой кырккан машинка 3000 сом. Эртермакс турецкий 3000 сом. Bu yerde байкеге келсеңер самолдун момундай экрандарын табасыңар. Толтура. Любой размерде. Келе бериңиз. Так, паяльный лампа. Паяльный лампалар толтура экен биякта. Вай. Редуктордун түрү мынакей биякта. Любой. Ушу карап алта чоңбу деп койдум, чоң базар. Почти фереде эле экен. Фере базары. Бирок жакшы жагы бу жерде арзан экен. Арзан экен. Мен азыр биякта сатуучулар менен да сүйлөштүм. Мындан көп болчу дейт, бул уже азайып калдыгандагын дейт да. Мантышницалар 1500 сом советский. 1300, 1500 сом. İçindekiler kalın. Kalın, ilgerki da. Ama o flaga çecek. 2800. 2800 сом флага. Таза, нормалга 800 сом. Tümençi. Эме, тараза. Тараза 1000 сом тараза, Тюмень. Ama арыктоочу аппаратчы. Бул канча сом? 250 сом. Ашча салмактан кутулам десеңер мына. Эжеге келсеңер. Кокти 400 сом экен. Перемендерин тагып алыш керек. Так, насос 2500 сом. А гантели? 1500. Ага. А шурповерт? 1000 сом, 1000 сом. Жакшы, көп нерсе табасың ара бияктан. Тетекте ноутбук да бар экен. Çok kalın eкен içke эмес экен. Бу жерде инкубатор да бар турат. Вот инкубатор. Инкубаторда сурат эмес. Канча чо стоит инкубатор? Инкубатор бар экен. Инкубатор сурам. 3. 3000 сом экен инкубатор. Так. Лобзиктер, перфоратор. Вот этот шурпёр что стоит? На запчасти. На запчасти, да? На запчасти. Шуруповерты рабочие, батарейки только. Батарейка алыш керек экен. Кыскасы ушундай карабайсыңар, мындай 1, 2, 3, 4 катар бар экен. Ой, иши бул. Аябай. Эме көп да. Товар көп, действительно көп. Кийим-кечек андан көп. Ылдый жакта полный кийим-кечек экен, тети фонариктен баштап полный кийим. Так, соковарка экен, сок түшүрүүчү жабдык экен, аппарат экен. 800 сом алюминиевый. Бу жерде мындай чоргосу бар экен. 800 сом. Дальше кеттик. Мыкты печканын эмес экен, радиатору. Роликовый подшипник, вот так не вот так. Мечта бар экен биякта. А вот именно вот так. И вот теперь то. Биякта өгөн түрлөрү, өгөлөр, рашпил. Резьба сала турган. Наружная резьба, внутренняя резьба. Шылып. Ал эмне уровень го, Илгерки уровень экен, советский печать менен турат го даже. Жакшы. А скольки до скольки? 1500. 1000. 6-30 бинокль. 6000 сом. Япония дейт. Palmalux Quateto Optics. Бул дүрбү жөнүндө эмне айтасыңар? Так, балталар толтура балта бар экен 900дөн 1500га чейин.
Мына байке кармап турган 1500 сом экен, советский. Вареный экен, вареный экен. Интересно. Так. Газовый ключ бар экен. Каналга катталып коюңуздар, туугандар лайктан басып, пикир калтырабыз. Олар канчада? 200 сомдон дейт. Жана бул 300 сом чоң. Могу сиздики номер, Так, Мурат дейт 0507 30 90 85. Айыл чарба шаймандар бар экен бул Мурат байкеде. YouTube канал Азат Борбаев. Очень большой, очень интересный. Уна тетиктери, щит прибор, уна тетиктери. Кубалда бар экен. Жана машинка боюнча чаласыңар ошо. Так, могу 3,5 миң сом дейт бычак. Өзүңүз чабасызбы? Ben özüm köm dersen özüm çabuk. Anan kelek jasay. Буйрутма бересиз, Buyurma. берет. Aynen koyuyorsun. Жакшы. Так, 70-жылкы Примус бар экен, рекорд 1 деген. ОТК'дан өткөн 2,5 milyon. 2500 сом бар. 800'e satar mısın? Hoş pazarda isteyeyim ben özüm. 2500 сом. Керосинка 2500. Өмүрүңүз бербейсизби? Al. Айтсаңыз. 0508 0508 18 18 13 13 52. 52. Ушул номерге чаласыңар. Бычакта чабат экен байке. 600 so'm veririm. Bunday. Бул канча сом контейнер? Niye kimi etmiş? 2200 сом. Алюминий го, Çift alüminyum. Чисто Bunlar алюминий. Sovetskileri. Советскийлер. Kıtay emez. Мощный экен. Madayin Sovet. Жаңы эле номерге чаласыңар байкеге. О, сифон канча байке? 150 сом. 150 сом. Под сифоновый баллончик. 150 сом. 120 берем дейт байке. Сифонный баллончик саласыңар. Терде автомат калашников игрушечный бар экен. Учебный деп коебу, игрушечный эмес. Бурама, гайка, пайка, шнур. И 4 базар тартып чарчап кеттик сүйлөп атып, чын айтайын. Капетпегиле комментарий айтпасам, 4 базар тарттым бүгүн. Сокулук, Тоок базар, Беловодский. Ана мына Карабалта келтабыз. 3 базар экен, калп айтам, 3 базар. Канча экен ушу набор? Что стоит такой набор? 800. 800 сом. Жана мылтыктын тазалаганга да? Ичин. 12-нчиники, 12-нчи стол. 800 сом. Мылтык тазалай турган 12-нчи калибрдыкы баасы 800 сом дейт. Мана сага биякта байкеде толтура нерсе бар экен. Любой нерсе табасыңар биякта. Идиш аяктан баштап, сковородкадан баштап. Салам алейкум. Полный. Казан аяк, водонасос. Gel miyaktan önül. Олар канча экен зажим? 3000 сом, 3000 сом. Балкан түрү. Кыскасы байкеде полный нерсе бар экен, бүт нерсе мына могу. Емелердик ям чыгарса болот. Так, мына кичинекей балкалар, балталар ремонт кылыш керек экен. Тетякта күрөк, тырмок,
Айры бешлик. Айрылар канча байке? Сыныктар эле калды. Сынык эле айрылар калыптыр 200 сомдон дейт. Коптилка дейт. Коптильный аппарат бар экен. Ыштайт да, эт ыштайсыз, балык ыштайсыз. Коптильный аппарат. Колбасын бышырып туруп коптетесиз. Почем стоит? Что стоит? 1500. 1500 сом дейт коптилка. 1500 сом экен коптилка, арзан экен мына. Уже готовый. А вот этот колун что стоит? 1400. 1400 колун. Мощный колун экен го я. Коньки что стоит, коньки? Колун 1400. Канча дейт? 30 да, размер? 31. 31 размер. 31 размер коньки канча дейт? Сколько сказали цена? 1000. 1000 сом, 1000 сом коньки 1000 сом. Класс. Туугандар, мен эми полный тарталамын билбейм 10%. Могу канча экен циркулярка? 4000 сом циркулярка. Бул заводскойбу же самодельныйбы? Самодельный, кичинекей аккуратный экен, 4000 сом. Тети тулачы машинка. Тула машинка швейный 2000 сом. Кыскасы кичине бачымыраак тартып кетейин, бат-баттан. Туугандар. А то зарядка отурду, 10% калды. Ай, powerbank алыш керек болуп калыптыр. Ай, бакайын. Буйруса. Эмкиде powerbank алып анан келиш керек. Берде болсо мындай шамшум этсе болот экен. Мына могу жак полный жайма базар, кийим-кечек сатылат биякта. Полный, карачы кишинин көбүн туугандар. Мынакей, бүт. Это для обработки приборов, Да. А что он стоит, канча турат? 450. 450, 450 сом. Медицинский приборларды кайнатканга. Самодельный. Карачы самодельный балталардын. Эмне деген эмгеге ушуну жазгаш. Штангель циркуль жийинки чыккандар, Колундар бар экен. Колуны почем байке? 2600, 800. Ага. Так, дүрбүлөр бар экен, Бюшнель. Вот это какой? Базарга барып тартылды. Что стоит такой бинокль? Советский по 9. 9000 сом, да, советский. БПЦ 8х30. Сейз вот 9000 сом дейт. Так, вот номер. Балталар боюнча, колундар боюнча чала берели. Дүрбү боюнча да чалсаң болот. Кеттик дальше. Охота, мындай нерселер жагат да. Мындай бычак бар экен. Бычак бар экен сон. 1500 сом экен мына бычак, 1500 сом. А вот это что стоит бинокль? 5000 сом, навигатор 24х30. Ну, бычак 1500 сом экен. У него качество получше. Фирма. Базар абдан кызыктуу экен, Кара Балта базары. Көп нерсе табасыңар, көп нерсе бар экен. Мону карабайсыңбы? Зергерлер колдонобу жегин. Көп нерсе бар экен, көп нерсе табасыңар бул жерден. 8000 сом дейт. Так. Граварка 500. Могу граварканы карагачы. Чоңдугун. Бутун 43 размер болгондо ошону. Граварка что стоит, бек? 700 сом, да?
Флаги. Вот это 2, этот тихий Кеттик көйдө дальше. Базар чынында чоң экен. Эмкиде мен эң биринчи эле бияка келишим керек экен. Андан арынан ылдыйт. Беловодский, Сокулук менен чыгып кетиш керек экен да, бирок жума сайын келе албайбыз бияка. Себеп дегенде мен үйүмөн Кара-Балтага чейин 90 километр экен. Тиски что стоит? 6 тысяч сом. 6000 сом экен могу тиски. Бияқта арзан экен 6000. Но олар мисалы тиякта 10 000, 12 000 деп турат. Жарты бас экен. Ана, оларды каралайсыңар. Разводной ключтар. Разводной ключтар бар экен. Кара-Балта дорожка жазат. Кандай эмгекмен жазалган дорожкалар. %8% калды. Мен эме батарейкам. Гитара что стоит? 5000. Ямаха, да? 5000 сом гитара. Оу. Нет, просто указка, чтобы товар показывать. Наковальня. Байка дөші қанша? 1000 сом дөші. Байка му саморчу? Самор қанша екен? Бір электрический, бұл бір жарым. А му духовкачы? Бұл да бір жарым мен, бұл да бір жарым. Асель, турецкий болу, Асель деген. Трехфазковый или однофазка? Однофазный дробилка екен, басы 25 000 сом. Окей. Азат Борубаев. Көріп жүресіз бе? Кара-Балта барахолка кача келет деп. Номеріңізді айтып қойсыз бе? 704 Мо однофазный дробилка боюнча 0704 06 04 46. Дробилка боюнча чала бергиле. Кеттик анда эмесе башка телефон менен тартып отмун мен. Батарейкалардын баары өчүп. Кайра айтып берип силерде тажаныңар го батарейка түгөндү дегенге. Базарга 4 телефон менен чыкканбыз, туугандар, ишенесиңерби? Без комментарий тартып кете берейин, туугандар. Анда эмесе. Тачкалар 4000 сомдон экен. Түшүп берем дейт байке. Кара-Балта, Жайма базар. Калаштын номерин алып коюш керек. Сурап атабы? Азыр барып көрөлү бүткөндөн. Ona şaşlık da толтур экен бияқта. Кара-Балтага, Жайма базарда шашлык. Мына печка 5000 сом дейт. Чабанский. Чабандарга жакшы да бул. Бул чабанды койгон немеден. Чогултуп алып туруп кете бересиң да. Немеге тартып атасың? Мен YouTube'га тартам. Жакшы. Hatta mına Bayke'nin bıçakları var ekan buyakta. Bayke özüңүз чабасызбы? Siz
Мына байкенин самодельный бычактар өзү чабат экен. Ушул канча байке могу? Рессордон 1000 сом экен. Рессордон 1000 сом. Могу буяктагылар, Булар карарбайт, Бул канча байке бас? 3000 сом дейт мына байке. Самодельный бычактар. Мощный да буну байкеники. Алдын ала предоплата кыласыңар. Жарты акчасын саласыңар, байке чаап берет. Анан алам деп коюп эле албай койгондор да көп болот. Могу биринчи чалган да. Мону бирөө заказ бериптир да албай коюптур. Тугандар эми андай болбойт. Рас алам дегенден алыш керек. Чапканда канча деген эмгек жазаш. Ушул канча эле байке? 3000 сом. Номериңизди айтып коесуз дагы. 778 01 41 41 мына бычак боюнча чалып бергиле. Так, насос электрический 2000 сом. Могу казан 350 сом экен. Полевой. Уханы бышырып жей бересиңер. 3-4 кишиге нормально. 3 кишиге, 4 кишиге. Ушундай тугандар. Бул базарды бир күндө кыдырып бүтчү эмессиң го, чиркин. Чоң базар. Уже кетип атышат кээ бирөө, саат 1ден ашып калды уже. Это что, бороду ему дома не повыщипывали? Товарлар таанып атасыңар же тааныбаган жоксуңар? Таанысаңар жазып кеткилечи. Кайсы базардан сатылып турган товарлар? Товарлар таныгыла, кайсы базардан чыккан товар? Байке бияка да чыгат экен. Булар мындай да түшүнүп атасыңар. Дарактардан чыккан субал алып. Алар сузма. Жайма базарды толугу менен тартканга жетишпей калдым. 4 катарды тарттым, 1 катар калып калды. Батарейкам отуруп калды. Башка биякта бирөөнүн телефонун сурап тартып атам. Бүгүн мени колдогонуңуздар үчүн чоң рахмат. 20 сом, 50 сом, 100 сомдон салып аттыңыздар. Мына буюрса мен репортерім экөөбүз барып азыр чай ичип батабызды беребиз, ыраазычылыгыбызды айтабыз. Чоң рахмат силерге чын. 20 сом, 100 сомдон салышты. Алла ыраазы болсун силерге. Чоң рахмат. Ассаламу алейкум. Кийинки базарда Кудай буюрса шашпай келип тартабыз. Бир жумадайын болбосо дагы айдын аягында келип тартып кетем.